Саламатсыңарбы, урматтуу балдар. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор. Саламатсыздарбы, улуу даражалуу Роза Исаковна. Бүгүн биз сиздерди Балдар филармониясында кабыл алып жатабыз. Кош келдиңиздер. Добрый день, дорогие дети, дорогие гости. Мы рады вас приветствовать на очередном концерте детской филармонии. Концерты организованы фондом «Инициатива Розы Отунбаевой», посольством Швейцарии в Кыргызской республике и Национальной филармонией. Тема сегодняшнего нашего концерта – музыка Алато. Алато деген эмне? Бул бизди курчап турган бийик тоолор. Бул кырка узун аскалар, зоолор. Ошол эле мезгилде Алатонун музыкасы бул эмне? Бул сыдырым жел, апанын жылмаюусу, баланын тентеги, так секирген улак, кулундардын оюн салганы. Азыр сиздерди Алатоонун музыкасы курчап тургандай, темир комуз музыкасы курчап турду. Сиздердин алдыңыздарга бүгүн чыккан балдар, булар 68-чи, 69-чу, 78-чи гимназиянын окуучулары болду жана Бүйсара Бишеналиева атындагы университеттин студенттери. Алар сиздер үчүн кыялдануу деген күн аткарып берди. Күнүн автору Кутманалы Султанбеков болду. Дагы бир жолу ошол темир комузчуларга кол чаптырыңыз. Итак, дорогие друзья, сегодня я хочу вам рассказать о музыке, которую люблю я, о музыке, которую любят мои коллеги, о той музыке, которую любят ваши дедушки и бабушки, и о музыке, которую, я очень надеюсь, полюбите сегодня после нашего концерта и вы. Мы услышим разную музыку, но вся она посвящена нашему Кыргызстану. Кыргызы издавна жили в гармонии с природой. Они почитали солнце и воду, землю, траву, леса, озера, реки и очень любили животных. Надеюсь, мы тоже с вами любим их. И очень много произведений, музыкальных, песен, стихов, сказок посвящены лошади. Тема лошади – это особая тема в жизни кыргызов. И сейчас мы предоставим вашему вниманию композицию, которая называется «Топ Джилкы» – «Табун лошадей». А исполнят ее для нас ученицы Республиканской средней специальной музыкальной школы-интернат имени Мукаша Абдраева, руководители Кирикечева Сана и Бахтыгуль Адышева. Вы можете спросить, почему я, не запинаясь, назвала такое длинное название школы. Дело в том, что я тоже училась в этой школе и очень горжусь. Итак, «Топ Джилкы».
вами посмотрим сказку. Сказка называется «Өнерлүү бала», талантливый мальчик. Она о том, как юный талант спас благодаря своему искусству не только своего отца, но и весь свой род. Илгери өткөн заманда жер жайнаган малы бар Темирхан деген байдын үй окатын жасаган Бекназар аттуу жалчысы болгон экен. Бекназардын жубайы жана кичинекей Өмүрбек аттуу баласы болот. Күндөр өтө берип, Бекназар байдын коюн тоодо жайып жүрүп, туман каптап, карышкырга жедирип алат. Муну уккан Темирхан каарданып малчыга: Эмне дейт? 7 күндүн ичинде койлорумдун баарын төлөп бересиң. Аңгыча коңшу элден байга чоң маареке тойго чакыруу келип, өзү менен кошо мыкты өнөрпоз алып келүүсүн өтүнөт. Ошондо бай башка элдин алдында өнөр көрсөтчү киши издеп, айыл аймакты түрө кыдырып, ылайыктуусун таппай коет. Аны билген аксакал байга келип мындай дейт: Байым, башка жактан өнөрпоз издеп эмне кыласың? Өзүңдүн үйүңдөгү малчыңдын комузда кол ойнотуп черткен уулу бар. Ошону алып барсаң туура болот, деп акыл насаатын айтат. Издеген кишиси табылып, малчысынын өнөрлүү уулу Өмүрбекти өзү менен бирге коңшу элге конокко алып барат. Комузчу Өмүрбек элди таң калдыра кол ойнотуп комуз чертет. Өнөрүнө ыраазы болгон эл батасын берип, астына ат, башына калпак кийгизип, байга ыраазычылыгын билдирип, сый урмат көргөзүп жолго салат. Айылына кайтып келген бай жоготкон койлорун толугу менен кечет жана Өмүрбектин ата-энесине өзүнчө үй, мал бөлүп берет экен. Ошентип элдин батасын алган Өмүрбек өнөрүнүн арты менен атасын өлүмдөн куткарып, өз алдынча бардар турмушта жашап калыптыр. Мына балдар, ушундан улам элибизде өнөрлүү өлбөйт деген макал калган экен.
Не уходите, пожалуйста. Балдар, жактыбы Эрландын өнөрү? Бул Туратбек уулу Эрлан. Эрлан, кайсы мектепте окуйсуң? Мукаш Абдырайымов атындагы музыкалык мектепте. 9-класста окуйм. Балдар, ушундай Эрландай музыкант болгуңар келеби? Эрлан, келечекте сен кайсы кесиптин ээси болгуң келет? Мен коммунистчи болгум келет. Чоң рахмат. Дагы бир жолу кол чабуулар Эрланга. Сегодня мы с вами познакомимся с разными видами музыкальных инструментов. Сейчас первыми я хочу вас познакомить с духовыми инструментами. Что такое духовые инструменты? Это инструменты, с помощью воздуха получающие музыкальные звуки. Сейчас мы с вами познакомимся с двумя инструментами. Все внимание на экран. Чопочорду чоподон жасайбыз. Чопону адегенде сууга жууруйбуз. Даяр болгондон кийин ийлейбиз. Биринчи чопочордун оозун жасап баштайбыз. Тулкусун жасаш үчүн чопону камырдай кылып жайып алабыз да калыпка салып кесебиз. Кесилген чопонун эки учун бириктирип туюктайбыз. Андан соң бир башын бекитебиз. Оозу да, тулкусу да даяр болгондон кийин экөөнү бириктиребиз. Андан кийин көзөнөктөрүн көзөйбүз дагы кооздук үчүн сүрөт түшүрөбүз. Кургаган чопочорлорду атайын мешке салып бышырабыз. Бышып, сууган чопочорлорду күүгө келтиребиз. Чопочор даяр. Сыбызгы өрүк сыяктуу катуу жыгачтардан жасалат. Өрүктү биринчи тилип алабыз. Андан соң тилинген устунчанын ортосун көзөйбүз. Сыбызгы эки бөлүктөн турат. Биринчи бөлүгүндө үйлөй турган бир чоң көзөнөгү бар. Анын учун тыгын менен бекитебиз. Ал эми экинчи бөлүгүнө 10 көзөнөк көсөйбүз. Акырында сыбызгынын баш бөлүгүнө эки бөлүктү бириктирүүчү жез орнотобуз. Сыбызгы даяр. Жактыбы биздин жомок? Бул жомокто биз эки аспап менен тааныштык. Чопочор жана сыбызгы. Азыр сахнада Сергистат Накай окуучу турат. Бул окуучулар музыкалык мектептин окуучулары Мукаш Абдыраев атындагы. Балдар бизге айткан керек Алышканын Арман күү деген чыгармасын. Печальная песнь старца.
Браво! Спасибо большое. Дети, не уходите, пожалуйста. Покажите всем инструменты ваши. Поднимите высоко, чтобы все увидели. Этот инструмент называется чопо-чор. Чопо – это глина. Чор – это духовой инструмент. Запомнили? Повторите, пожалуйста. Молодцы. Спасибо. А теперь давайте посмотрим еще две истории. Все, спасибо. Давайте поаплодируем, а то они не хотят уходить. Спасибо. Следующие две истории о двух музыкальных инструментах. Сурнай и чор. Это тоже духовые музыкальные инструменты. Үйлелі музыкалық аспаптар. Сурнай жана чор. Сурнай 3 бөлүктөн турат. Камыштан жасалган чымылдагы, чымылдак кийиле турган жези, жез тагыла турган мүштөгү жана сурнайдын өзү. Жези жука тилинген жезден оролуп жасалат. Ал эми чымылдагын камыштын тамырынан жасайбыз. Тулкусу болсо өрүк же жаңгак сыяктуу катуу жыгачтардан атайын станокко салынып даярдалат. Соңунда көзөнөктөрүн көсөйбүз. Ошентип сурнай даяр болду. Чор өрүк жыгачынан жасалат. Устунча тилип алып, аны атайын станокко салып жонобуз. Ал эми ичи болсо үшкү менен көзөлөт. Андан соң көзөнөктөрүн көсөйбүз. Чор 4 көзөнөктүү болуп 2 бөлүктөн турат. 2 бөлүк жез түтүкчө менен бириктирилет. Интересно было? А вот как вы думаете, кто мог придумать инструмент чор? Не только. Это больше профессия. Есть такая профессия – пастух, койчу, чабан. Или ковбой, допустим, да, если корову пасет. Вот жил-был когда-то пастух, койчу. Ему было скучно пасти овец. Вот некоторым мальчикам на концерте у нас тоже, наверное, скучно. Вот вы видели первую историю про музыкальный инструмент сурнай? Да? Запомнили его? Вот у этого инструмента очень резкий, сильный звук, писклявый такой. Если бы я знала, что вы так шумите, я взяла бы с собой сурнай, и как загудела бы, сразу все затихли бы. Потому что сурнай – сигнальный инструмент. Его использовали во время походов, чтобы войско и лошадей усмирить. Так вот, вернемся к нашему чору. Чор, покажите, пожалуйста, чор. Бек, Азамат, Саламат, Эдиль. Высоко поднимите, чтобы все дети увидели. Вот это 4 вида разных чоров. Первыми чоры придумали пастухи. Им было скучно пасти овец. И они один взял однажды веточку камыша. Вы знаете, что такое камыш? Растение, да? Она как трубочка, в нее можно подуть. Если подуешь, получится звук. И вот получился звук. Потом на следующий день ему это понравилось, он сделал одну дырочку, потом 2, 3, стал в нее дудеть. Получилась дудка или чор, или чор, как в нашем случае на сцене вы видите. И так зародилась музыка. Музыка для чора. Сегодня мы с вами послушаем такую музыку. То есть музыкальную пьесу. Называется она «Койчулардын хомур кü». Вечерняя песнь пастуха.
Большое спасибо. Давайте громче поаплодируем. Это такая красивая музыка. Вот, правильно. Вы уже в самом начале слышали композицию «Мустанг» и, наверное, поняли, что кыргызские музыкальные инструменты могут и любят дружить с разной другой музыкой. Да? Помните, когда на Коммузе Кылгыят игралась американская музыка? А вам понравилось же? А вот теперь мы увидим, как кыргызские музыкальные инструменты подружились с европейскими классическими музыкальными инструментами. Посмотрите, пожалуйста, это скрипка. Можно первая скрипка? Вторая скрипка, альт, виолончель. Это 4 инструмента, 4 друга. Когда они вчетвером, это называется квартет. То есть музыкальный ансамбль, состоящий именно из таких инструментов, и их будет всегда 4. И здесь ансамбль Устат Шакирт. Здесь у нас их 6. Так вот, как подружились кыргызские инструменты с европейскими в этой композиции? Есть такой очень известный комузчу, композитор Уста, мастер, который изготавливает комуз и темир комуз. Мы с ним еще познакомимся с вами. Его зовут Намазбек Уралиев. Он сочинил күй для одного комуза. Называется «Эмгек Шаны» – «Радость труда». Этот күй очень понравился другому молодому композитору, ее зовут Наргиза Курманова. И она решила этот күй переложить для кыргызских и европейских инструментов. А еще она, помимо того, что композитор, очень хорошо играет на виолончели. И сегодня ей захотелось с вами лично познакомиться, и она сегодня с нами. Наргиза. Кстати, Наргиза тоже закончила музыкальную школу имени Мукаша Абдраева. А браво кричим, когда закончится музыкальное произведение. Оно называется «Эмгек Шаны», и в ней еще есть один сюрприз. Будьте внимательны. Квартет и ансамбль Устат Шакирт, а исполнили они композицию «Күй Эмгек Шаны». Ну а теперь снова, давайте поаплодируем. Большое
Большое спасибо всем музыкантам. А теперь снова все внимание на экран. Сейчас мы посмотрим сказку, легенду о том, как зародился первый кыргызский комуз. Илгери өткөн заманда Камбар деген бир мергенчи болуптур. Күндөрдүн биринде Камбар аңуулап жүрүп, кулакка абдан жагымдуу мукам үн угат. Бул кандай мукам үн? Деп таң калып издеп барса, шамалга термелген бир бутактан бир бутакка илинген кайберендин ичегисинен үн чыгып жаткан болот. Ошентип керилген ичегиден сыйкырдуу үн чыгаарын көргөн Камбар ичегини колуна түрүп үйүнө алып жөнөйт. Баягы ичегини жыгаштын бетине тагып үн чыгарат. Жыгаштын ортосун көңдөй кылып оюп, мындан да керемет үн чыгаарын сезип, үстүнө капкак жаап, ичегини тагат. Ошентип Камбардын аракети ишке ашып, 3 буроо, 3 кылдуу комуз пайда болгон. Мындан улам күүнүн башы Камбаркан деп элдин оозунда айтылып калган экен. Жактыбы? Жомок ким жөнүндө болду? Камбар мерген жана комуз аспабынын жаралышы жана чабылышы. Эми кезекте сахнаны окуучуларга, мектеп окуучуларына берелик. Жашылгөн өкчөнү суйкаган кыздар, булардын Каш Абдраев атындагы музыкалык мектептин окуучулары, жетекчиси Сагынай Керимова. Бул кыздар бизге аткарып берет. Башкача бир жакшынакай күү. Себеби бул күүнүн аты көйрөң күү. Көйрөң деген эмне билесиңерби? Көйрөң деген мактанчак. Көйрөң күү. Айдаралы деген элди күлдүргөндү жакшы көргөн киши болгон экен. Чечен, комузчу. Ошол күүнүн аты көйрөң күү. Азыр көрөсүңөр эмне үчүн көйрөң күү деп аталды. Рахмат Бали. Кийинки кезекте 78-чи гимназияга беребиз. Токтогул Сатылганов чайкама.
Большое спасибо. Все, пожалуйста, встаньте, поднимите высоко, чтобы дети увидели ваши инструменты. Поднимите. Как называется инструмент? Комус – это струнный инструмент, потому что у него есть струны. Сейчас мы с вами познакомимся еще с другим музыкальным инструментом, а пока давайте аплодисментами проводим девочек. Сейчас очередь снова видеосказки. Здесь речь пойдет о музыкальном инструменте кылгыяк. Кылгыяк – это магический волшебный инструмент. Раньше люди даже лечили с помощью звуков этого инструмента. А сейчас я просто покажу вам сказку о том, как... Давайте лучше сами посмотрите, но сопровождать эту сказку будут звуки кылгыяка. Кылгыяк өрүк жыгачынан жасалат. Ал үчүн өрүктөн тактай тилип алып, бетине кылгыяктын калыбын чийебиз. Андан соң кылгыяктын тулкусун чыгарабыз дагы чарасын оёбуз. Кылгыякты формасына келтириш үчүн уста түрдүү аспаптарды колдонот. Кылгыяктын капкагы төөнүн терисинен тагылат. Терини жыдытып, чактап кесип алып, сууга салып жибитебиз дагы кылгыяктын бетине керебиз. Кылдарына жана жаасына жылкынын куйругу тагылат. Эми кылгыяк даяр. Вот такой волшебный инструмент кылгыяк. На сцену к нам поднимается Айнура Бердигулова. Айнура, поднимите, пожалуйста, высоко свой инструмент, чтобы все увидели. Это еще один вариант кылгыяка. Я вам говорила, что кылгыяк – это магический инструмент, волшебный. И сейчас этот инструмент с помощью своих струн и, наверное, таланта Айнуры оживит маленькие фигурки. Это не простые фигурки, это козлики. Этот музыкальный театр, возможно, самый первый древний кыргызский музыкальный театр, называется Так-Теке. Будьте внимательны. Сейчас нужно вам очень хорошо запомнить то, что я вам говорю, потому что потом будут вопросы. Итак, Так-Теке, а вы сможете смотреть на козликов с экрана.
аяк азаматсыңар. Бул окуяны түшүндүңөрбү? Текелер эмне талашты? Вот теперь вам задание. Дома вечером маме с папой расскажете о чем была история в этом маленьком миниатюрном музыкальном театре. А теперь снова внимание на экран. Вы думаете, что уже все кыргызские инструменты, наверное, закончились? Но вы глубоко ошибаетесь, да. Мы дошли только до половины. Сейчас перед нами еще две истории. О том, как мастера стали думать, как изготовить хомус, но чтобы он был маленький-маленький. И чтобы держать его не руками, а губами. А придерживать не пальчиками, а зубками. И так появились два инструмента. Они называются дживач оос комус и темир комус. Жыгач ооз комузду бөрү карагаттын жыгачынан жасайбыз. Кургатылган жыгачты балта менен ортосунан экиге бөлөбүз. Бөлүнгөн жагынан тактайча тилип алабыз. Андан соң аны сүрүп чукартабыз. Жукарткандан кийин жыгач ооз комуздун калыбын чийип алабыз. Чийилген чийин боюнча аспаптын көлөмүн чыгарабыз. Андан соң көзөнөктөр көзөлөт. Көзөнөктөрдүн аралыгын чийип белгилейбиз да, ошол чийиндер боюнча атайын ичке ара менен тилип, аспаптын тилин чыгарабыз. Акырында боосун жана тизгинин тагабыз. Эми жыгач ооз комуз күй ойноого даяр. Темир ооз комуз эки бөлүктөн турат. Адегенде темир ооз комуздун жаагын жасайбыз. Жаагы кара темирден, кээде жезден же күмүштөн жасалат. Ал эми тилин болоттон жасайбыз. Анткени болот өтө катуу жана серпилгич. Жаагы менен тили даяр болгон соң, жаакка тилди орнотобуз. Андан соң экөөнү бири-бирине төп келтирип түздөйбүз. Мына эмеси темир комуз даяр. На сцене ансамбль школы имени Мукаша Абдраева, а исполнят они нам композицию «Тагалдарто», музыкальный руководитель Айпюлю Душанкулова.
Спасибо. Ребята, вы можете идти. Можете показать еще раз темир комус. Вы хотите, да, показать? Покажите все ваши инструменты. Это темир комус. Спасибо большое. Следующий наш инструмент необычный, новый, может быть. Точнее, это когда хорошо забытое старое, можно сказать. Этот инструмент называется джетиген. У него 7 струн. Эти струны крепятся на обычных альчиках. Вот она пока подходит, вы можете посмотреть, а потом остальное увидите с экрана. На джетигене Айтай Калмаматова, ученица музыкальной школы номер 1 города Бишкек, исполнит нам күй, который называется «Бос Салкын». Все внимание на Айдай. Ну а сейчас посмотрите, сколько у нас детей на сцене. Это все ученики одной школы. Школа-гимназия номер 68 города Бишкек. Исполнят они сразу нам 2 номера. Отрывок из эпоса «Манас» и күй Тоқтоғұла Сатылғанова «Кербезин».
И позвольте под ваши бурные аплодисменты пригласить на эту сцену человека, который придумал, наверное, этот проект, да, детскую филармонию. Роза Исаковна, пожалуйста, под наши бурные аплодисменты. Саламатсыздар, балдар, мұғалімдер, біз бүгін чоң рахат алдық. Мен үшін, мысалы, Устат шакирттин өткөндө мен концертин көргөн жок элем. Биз программада жазбай калыптырбыз, жакшылап. Разия Устат шакирттин ошо программанын башчысы бүгүн сиздерге, баарыңыздарга ошол концертти арнап, мына өзүнүн окуучулары менен, ушу программанын катышуучулары менен бүгүн бизге абдан бир чоң рахат алып келди деп айтсам, мен жаңылбаймын. Чоң рахмат, Разия. Мен ушундай көп комузчуларды, ушундай манераны, ушундай форманы 5 жыл мурун Кытайдан көрдүм эле. Кытайда Кызыл Суу районунда, Кытайда бизде билесиңерби, 180 000 кыргыздар жашайт. Ошо жерде 1000 баланы отургузуп, ушинтип комуз чертирдилер. Биздин оозубуз ачылып калган, ушундай да болот экен деп. Биз болсо бири-бири менен ушу ааламда бири-бирибизден үйрөнүп, ушундай нерсени мына бүгүн биздин сахнага келип атканына мен сүйүнүп отурамын. Дети дорогие, сегодняшний концерт детской филармонии, по-моему, был очень красивым, занимательным и познавательным. Разия, наш руководитель
этого очень известной программы «Устат Шакир», она привела сегодня на сцену много талантливых детей. Я думала, что они есть только в музыкальной школе имени Абдраева, но оказывается, они есть во многих школах Кыргызстана. Я помню, что Устат Шакир, предыдущий концерт, он включал детей со всех уголков республики. Сегодня были в основном школы города Бишкека. Но самое главное, вы увидели, что талантливые дети, они могут не только выручить свою семью, своих родителей. Талантливые дети могут вознести страну на карту мира. Они могут показать, что это страна талантливых людей. Будьте счастливы, дети, будьте всегда талантливы. Спасибо большое, Роза Исаковна. Давайте теперь вручим призы, можно? Как тебя зовут? Альбина, В какой школе ты учишься? 5-й гимназии. Молодец. Кто мне подскажет, первое место у мальчика или у девочки? Давайте, девочки, да? Вы же джентльмен, да? Давайте, девочки, первое место. Книга называется «Героический эпос Манас». Покажи, пожалуйста. Второе место, как вас зовут? Меня зовут Азим. 69-й. Поздравляю вас. Вам книга Бугуэле на 3 языках. Пожалуйста, все для общего фото. Всем большое спасибо. Давайте встретимся на очередном концерте детской филармонии, который состоится ровно через месяц. До новых встреч!